Биз мына 40 депутат бул жерде практически дежурный да отурат да. Эми чынында бул туура эмес. Face ID биз жылдырдык 26-жылга. Мен айтып атам, эми отсутствующий катары эсептеш керек. Ким болбосо. А бирок биз любой депутатты катуудан өткөрүп, командировкадабы, каякта болбосун, ошо добушту берип атпайбызбы? Бул өтө жаман көрүнүш да, ушуну токтотуш керек, ачык эле айтсак. Мына физически азыр мындай санап көрсөк, 35 депутат. Компьютерге карасак, башка сан. Эми бул проблеманы жоюш керек да эми, урматтуу депутаттар. Давайте регламент боюнча ушундай жазайлы. Ким келбесе, айлыкты албасын. Добушка бербесе, катты албасын. Сураныч, а то мындай мыйзамдар бир топ эле өтпөй жатат. Мына өкмөттүн мыйзам долбоору өткөн жок. Былтыр менин эки мыйзам ушундай өткөн жок. Каршы эч ким баскан жок, бирок добуш жетишкен жок да. 44 добуш болуп. И эки мыйзам долбоору.